Теориянын негиздөөчүлөрүнүн бири болобуз. Акыркы 10 жылдан бери Америкада жашап, айти тармагында эмгектенип келебиз. Ага кошумча Кыргызстанда бир катар айти долбоорлорду ишке ашырып жатабыз. Ошол жасап аткан жумуштарыбызды, силердин жасап аткан жумуштарыңыздын баарын масштабдуу түрдө жасаш үчүн ушундай форум өткөрүүнү туура көрдүк. Бул форумдун максаты бири бирибиз менен таанышуу, жаңы идеялар менен алмашуу, жаңы проекттерди ишке ашыруу. Чөйрө бул эмне? Чөйрө бул адамдар жолугушкан, ой пикирлер кайшылашкан жана идеялар ишке ашкан жер. Бизде маалымат бар, бизде эксперттер бар. Эми ошол эксперттерди биз коммуникация түрүндө айти жолу менен биригип, отуруп, таанышып, сүйлөшүп, ошол идеяларды ишке ашырсак болот. Ал үчүн бир гана жакшы чөйрө керек, токсичный эмес, позитивдүү, жаратман чөйрө. Анан ошонун натыйжасында ушундай кызыктуу форумдар да пайда болот. Расскажу о себе. Бермет из Берлина. Раньше работала журналистом, приехала в Германию, переквалифицировалась на айтишника, работаю айтишником. Наверное, это все. Информационные технологии – это все, что связано с обработкой, хранением и передачей информации. То есть мы все в IT, ваш телефон IT, я не знаю, то есть как бы мы окружены IT. Когда люди говорят, что «ой, мен IT-де талантым жок» дегенде, я говорю: «Ребят, вы живете, вы используете IT каждый день». Окей. Кто-то мне написал и говорит, IT-де деген кыздар иштебейт да депчи. Не-не-не, иштейт деп. И она тоже, многие это вот так вот думают. И это самые такие стереотипы, которые мы каждый день встречаемся, и каждый день мы объясняем, что это не так. Фриланс десе, баары эле билесиздер фриланс эмне экенин. Дүйнө жүзү боюнча көптөгөн, албетте, платформалар бар, англис тилинде, кайра эле орус тилинде. Бирок жанакы айтып кеткендей, айыл жергесинде болсо, өзүңүз элестетсеңиз, жаңы окуп бүттүңүз, тилди жакшы сүйлөбөйсүз, билбейсиз, анан жумуш табуу да маселеси бар да. Ошол көйгөйдү биз ойлонуп чечкенге аракет кылып жатканбыз. Эркин иш деп атадык. Ошо фриланс эркин иштөө дегенден чыгып келип жатат. Мисалы, Кыргызстанда көптөгөн профессорлор, теория жагынан күчтүү профессорлор бар, мугалимдер бар жана студенттердин болсо, эмнеге алардын теориялык билими менен студенттердин айти билимин бириктире албайбыз? Себеп дегенде, профессорлор азыркы, эгерде алар башынан баштап айти жагында иштебесе, аларга үйрөнүш көбүрөөк узак алышы мүмкүн студенттерге караганда. Бирок студенттер, биз азыр 6 айда эле ар кандай курстар ачылып, 6 айда, бир жылдын ичинде эле өздөштүрүп кетип атышат да. Уурдаш кыйындап баратат. Буга ушул иликтөөчү журналисттер, аларды колдогон силердин салымыңар абдан зор деп айтат элем. Мына ушинтип эле биз жарандык коом бекем турсак, катуу турсак, көзөмөлдү жакшы орното алабыз. Жакында Бишкекке Борбор Азиядан журналисттер келет. Мен элибиз Кыргызстанды, Кыргызстандын эркиндигин Борбор Азияга такыр салыштыргым келбейт, бирок ал жаш журналисттер келип, бизге ушунчалык суктанып, ушунчалык мындай таңданып кетишкени, ошо биздин, менин медиа хабта иштеген балдар барып көрүп келишти да. Демек, бизде баары бир эле баягы ооруну жашырбай, ашкерелеп, убагында чече тургандай мүмкүнчүлүгүбүз, ошондой эркибиз, кайратыбыз бар. Албетте, сөз эркиндигин басып, ушул биздин былыгыбыз жөнүндө айтпаш керек, айткандан коркуш керек, айтсам камалып калам деп ойлош керек деп тоскоолдуктар болуп атат. Бирок сиздердин жардам менен, буга чейинки биздин топтогон кандайдыр бир тажрыйбанын жардамы менен ушул сөз эркиндигин мүмкүн болушунча коргоп келгенге аракет кылып атабыз.